Самаркандегы айыл өкмөтүндө улуу жеңиштин 73 жылдыгын жалгыз гана ардагер тосуп алды. Деген менен жылдагыдан өзгөчөлөнүп, көзү өтүп кеткен куралдаш досторунун сүрөттөрү да салтанаттуу жүрүштөн өтүштү. Аны ардагерлердин урбактары жеңиш майрамын алып келген аталарыбыздын орду бош калбасын деп өлбөс полкту уюштурушкан. Өлбөс полк уюшулду, катыштык, эң жакшы өбөлгө болду. Мен өзүм оюмча себеби дегенде биз ал кишилерди унуткайык, эч кандай акыбыз жок. Ушул заманды бизге ошол кишилер алып келди. Мындай аземдер уюшулуп турса жакшы болмок. Эч качан бир да фронтовик биздин элесибизден кетпейт, унутулбайт. Акылбек Насыров да согушта кайтпай калган чоң атасын улуу жеңиштин 73 жылдыгында алгачкы жолу өлбөс полкто сүрөтүн көтөрүп чыкты. Фашисттик баскынчыларга каршы бир үй бүлөдөн беш бир тууган аттанып, мекенди коргоо үчүн согуш талаасында курман болушкан. Бир үй бүлөдөн беш бир тууган биздин чоң аталарыбыз согушка катышып кайтпай калып атат. Биз үчүн өтө бир жагы майрам, бир жагы кайгылуу болуп атат. Бул биздин аталарыбыз мындай айтканда бүгүнкү күндө дагы тирүү дегендей, биз ушундай ойдо, ушундай сыймыкта мына аталарыбыз өтсө, биз ушу аталарыбыздын ордуда сыймыктанып, аталарыбыз биз менен бүгүнкү күндө дагы тирүүдөй ушундай сезип турабыз. Айыл өкмөттөгү жалгыз ардагер Мамат Ысманов бул күнү улуу жеңиштин 73 жылдыгын жана 97 жаш өздүк майрамын белгилеп отурат. Кош майрамынын урматына жергиликтүү бийлик жана ардагердин небере чеберелери темир тулпар белек кылышты. Бүгүнкү күндө бизде 5 ооруктун катышуучулары жана 1 согуштун катышуусу калган. Кечээ күнү биз салтанаттуу түрдө ошол согуштун катышуучусуна автомобилди тартууладык, Toyota автомобилине. Ал кишинин ушул бүгүнкү ден соолугуна, өмүрүнө дагы өмүр кошулуп ушуна кубат берсин деген маанида. Өкмөт тарабынан 140 миң акча бөлүнүп, небере чеберелери, кыбыралары биригип 350 миң сомдук салым кошуп, 490 миң сомдук жеңил автоунааны алып бийликке беришти. Ошондо ошону менен бирге мына президентибиз тарабынан да ардагерлерге жакшы урмат сыйлар бөлүнүп атат. Аларга, өкмөттөргө бардыгына ыраазычылыгын билдирип, атама берген белекти сүйүнүү менен кабыл алды атам. Улуу Атамекендик согушка Баткен районунун аймагынан 3,5 миңге жакын жоокер аттанган. Советтик армиянын катарында кыргыз эр азаматтары да тайманбастыгы менен өзгөчөлөнүп, мекенди коргоо үчүн 2600 ашуун жоокер согуш талаасында курман болушкан. Айзере Кайдаралиева, Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен. Офицерлер, мекенимдин